Иш жүрбөй атабы, кыжалат болбоңуз. Сиз вообще кыжалат болбоңуз, баары Кудай каалаган болот. Сиз өзүңүздү өзүңүз кайгыга салып, ооруга чалдыгып, пейилиңиз бузулуп, ар ким менен жаңжалдашып, жакалашып, жок. Иншалла, кичине кечигип атсачы, өтө чоң даанышмандык бар бул жерде. Ким иштеген, сөзсүз тиштейт. Иштеген, налыган эмес, иштеген. Бирөөдөн күткөн эмес, иштеген. Бирөөнү күнөөлөгөн эмес, иштеген. Ушакташып отурган эмес, иштеген. Бирөөгө өзүн салыштырып отурган эмес, иштеген. Эч нерсеге карабай иштеген. Элдин оюна карабай, каршылыктарга сынбай, болбой жатат деп эзилбей, болбойт окшойт деп аркага кайтпай иштеген адам сөзсүз жетет. Адам жасаганды адам жасайт. Болгону өзүңүздү башкага салыштырбаңыз, иштеңиз. Шылтоо издебеңиз, иштеңиз. Жакшы ой — жарым ийгилик. Оюңузду оңдоп, ишке киришиңиз. Ким иштеген, сөзсүз тиштейт. Иштеген, налыган эмес, иштеген. Бирөөдөн күткөн эмес, иштеген. Бирөөнү күнөөлөгөн эмес, иштеген. Ушакташып отурган эмес, иштеген. Бирөөгө өзүн салыштырып отурган эмес, иштеген. Эч нерсеге карабай иштеген. Элдин оюна карабай, каршылыктарга сынбай, болбой жатат деп эзилбей, болбойт окшойт деп аркага кайтпай иштеген адам сөзсүз жетет. Адам жасаганды адам жасайт. Болгону өзүңүздү башкага салыштырбаңыз, иштеңиз. Шылтоо издебеңиз, иштеңиз. Жакшы ой — жарым ийгилик. Оюңузду оңдоп, ишке киришиңиз. Кичине иш жүрбөй атабы, кыжалат болбоңуз. Сиз вообще кыжалат болбоңуз, баары Кудай каалаган болот. Сиз өзүңүздү өзүңүз кайгыга салып, ооруга чалдыгып, пейилиңиз бузулуп, ар ким менен жаңжалдашып, жакалашып, жок. Иншалла, кичине кечигип атсачы, өтө чоң даанышмандык бар бул жерде. Кичине иш жүрбөй атабы, кыжалат болбоңуз. Сиз вообще кыжалат болбоңуз, баары Кудай каалаган болот. Сиз өзүңүздү өзүңүз кайгыга салып, ооруга чалдыгып, пейилиңиз бузулуп, ар ким менен жаңжалдашып, жакалашып, жок. Иншалла, кичине кечигип атсачы, өтө чоң даанышмандык бар бул жерде. Кичине иш жүрбөй атабы, кыжалат болбоңуз. Сиз вообще кыжалат болбоңуз, баары Кудай каалаган болот. Сиз өзүңүздү өзүңүз кайгыга салып, ооруга чалдыгып, пейилиңиз бузулуп, ар ким менен жаңжалдашып, жакалашып, жок. Иншалла, кичине кечигип атсачы, өтө чоң даанышмандык бар бул жерде. Кудай кааласа, Алла. Ким иштеген, сөзсүз тиштейт. Иштеген, налыган эмес, иштеген. Бирөөдөн күткөн эмес, иштеген. Бирөөнү күнөөлөгөн эмес, иштеген. Ушакташып отурган эмес, иштеген. Бирөөгө өзүн салыштырып отурган эмес, иштеген. Эч нерсеге карабай иштеген. Элдин оюна карабай, каршылыктарга сынбай, болбой жатат деп эзилбей, болбойт окшойт деп аркага кайтпай иштеген адам сөзсүз жетет. Адам жасаганды адам жасайт. Болгону өзүңүздү башкага салыштырбаңыз, иштеңиз. Шылтоо издебеңиз, иштеңиз. Жакшы ой — жарым ийгилик. Оюңузду оңдоп, ишке киришиңиз. Кичине иш жүрбөй атабы, кыжалат болбоңуз. Сиз вообще кыжалат болбоңуз, баары Кудай каалаган болот. Сиз өзүңүздү өзүңүз кайгыга салып, ооруга чалдыгып, пейилиңиз бузулуп, ар ким менен жаңжалдашып, жакалашып, жок. Иншалла, кичине кечигип атсачы, өтө чоң даанышмандык бар бул жерде. Кудай кааласа, Алла. Кичине иш жүрбөй атабы, кыжалат болбоңуз. Сиз вообще кыжалат болбоңуз, баары Кудай каалаган болот. Сиз өзүңүздү өзүңүз кайгыга салып, ооруга чалдыгып, пейилиңиз бузулуп, ар ким менен жаңжалдашып, жакалашып, жок. Иншалла, кичине кечигип атсачы, өтө чоң даанышмандык бар бул жерде. Кудай кааласа, Алла. Кичине иш жүрбөй атабы, кыжалат болбоңуз. Сиз вообще кыжалат болбоңуз, баары Кудай каалаган болот. Сиз өзүңүздү өзүңүз кайгыга салып, ооруга чалдыгып, пейилиңиз бузулуп, ар ким менен жаңжалдашып, жакалашып, жок. Иншалла, кичине кечигип атсачы, өтө чоң даанышмандык бар бул жерде. Кудай кааласа, Алла. Ким иштеген, сөзсүз тиштейт. Иштеген, налыган эмес, иштеген. Бирөөдөн күткөн эмес, иштеген. Бирөөнү күнөөлөгөн эмес, иштеген. Ушакташып отурган эмес, иштеген. Бирөөгө өзүн салыштырып отурган эмес, иштеген. Эч нерсеге карабай иштеген. Элдин оюна карабай, каршылыктарга сынбай, болбой жатат деп эзилбей, болбойт окшойт деп аркага кайтпай иштеген адам сөзсүз жетет. Адам жасаганды адам жасайт. Болгону өзүңүздү башкага салыштырбаңыз, иштеңиз. Шылтоо издебеңиз, иштеңиз. Жакшы ой — жарым ийгилик. Оюңузду оңдоп, ишке киришиңиз. Эмне, иш жүрбөй атабы? Кыжалат болбоңуз, сиз вообще кыжалат болбоңуз. Баары Кудай каалаган болот. Сиз өзүңүздү өзүңүз кайгыга салып, ооруга чалдыгып, пейилиңиз бузулуп, ар ким менен жаңжалдашып, жакалашып, жок, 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 жок.